Негизи ким жейт деп, кандай сатабыз деп. Бул да нежный оокат экен да, мынтип башын бурап туруп, анан жулуп алыш керек экен чымчыктыкындай. Вообще производство го негизи вот около миллиона доллара кеткен, 1 миллион доллардай. Эң негизги иш ушу градустарды карап өстүрүш да. Аякта башкача иштейт, там наоборот эме, инвестор, алар сени ищет, алар өзү тандайт да, они это не так, что мы ищем. Суммарно биз где то бир айда 20 тонна чыгарабыз. Тазалыгы жакшы кармаш керек да. Жерге түшүп калса болбойт, ал вирус чыгып калат. Компостный завод куруп. Компостду өзүбүз чыгарабыз деген. И компостду өзүбүз чыгарабыз деп. Достор, дүкөндөрдөн, гипермаркеттерден дал ушундай шампиньондорду көрүп эле жүрсөңөр керек, балким, күнүмдүк жашооңордо да колдоносуңар. Дал ушул тоңдурулган шампиньондор Кыргызстанда өндүрүлөт. Мен азыр Кыргызстандагы эң чоң шампиньон өндүрүшүндө турам. Өндүрүш кандай иштейт, ал кандай түзүлгөн, мен ичинен бүгүн баардыгын.